2022 жылдын январь-сентябрында өлкөгө 958 миллион АКШ доллары өлчөмүндө түз чет өлкөлүк инвестициялар келип түшкөн. Улуттук статистика комитетинин маалыматына караганда, бул көрсөткүч былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 1,9 эсеге көп. Муну менен бирге келип түшүү агымы чыгып кетүү агымынын деңгээлинен 395 миллион доллардан ашты. Тикке чет өлкөлүк инвестициялардын негизги көлөмү пайдалуу кендерди казуу ишканаларына, иштетүү өндүрүшүнө, финансылык ортомчулук жана камсыздандыруу чөйрөсүнө, дүң жана чекене соодага, ошондой эле маалымат жана байланышка багытталган. Келип түшкөн түз чет өлкөлүк инвестициялардын жалпы көлөмүндөгү эң жок салыштырмалуу салмак Түркияга, Кытайга, Нидерландка жана Улуу Британияга туура келди.